Assalamualaikum jamaat. Qandaysizlar? Hozir o'shdan chiqqanlar ehtiyotlab chiqqilar, seppeyinglarni olib. Qar sapsim javob solib tur. Probka yo'l. Белгилүү шоумен бир тууган чыктасмасындагы актер Бакыт Османканов унаасы менен тротуарга кирип, аялдамадагы элди аралап өтүп кетти. Окуянын видеосун күбө жиберген, анын айтымында мындай көрүнүш бүгүн 4-ноябрда саат 17:30 Чүй проспектиси менен Тоголок Молдо көчөсүнүн кесилишинде болгон. Кадрдан Османкановго окшош киши Toyota Camry үлгүсүндөгү унаасы менен Россия кинотеатрынын аймагындагы тротуарга кирип кеткенин көрүүгө болот. Ал Тоголок Молдо көчөсүнө чыгып кетүү үчүн аялдаманы аралап кеткен. Османканов Спутник Кыргызстан агенттигинин кабарчысы менен маектешип жатып, ушундай окуя болгонун тастыктады. Унам Россия кинотеатрынын машина токтотуучу жайында турган болчу. Алдыма Мерседес үлгүсүндөгү авто токтоп алыптыр. Же телефон номерин таштап койгон эмес. 10-15 мүнөттөй күтүп турдум. Радио эфирге шашып жаткам. Таксиге отура калайын десем, жолдон бир дагы ууна көрүнбөдү. Аргам калбады, деди ал. Актер болгон окуя аны актабай турганын, бирок кырдаалдан чыгуунун башка жолун таба албай койгонун кошумчалады. Маалымат булагы Спутник эжи сайты. Бишкек шаарынын Москва менен Турусбеков көчөлөрүнүн кесилишинде жеңил унаа менен тез жардам унаасы кагышкан. Бул тууралуу репортерго күбө билдирген. Анын айтымында кырсыктан жабыркагандар бар. Кыргызстандагы абактын кызматкерлери сабалдыбы? Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын жообу. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынан түзөтүү абагында камалган адамдар мекеменин кызматкерлерин сабап жаткан учурда тартылган видео тасма тууралуу комментарий беришти. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын басма сөз кызматы билдиргендей, социалдык түйүндүн Адилет Аманбеков аттуу колдонуучусу өзүнүн баракчасына жарыялаган видео Кыргызстанда тартылган эмес. Ал социалдык түйүндөгү баракчасына жансыз денеси Манас аэропортунун унаа токтотуучу жайындагы унаанын багажынан табылган, таксисттин өлүмүнө жатак абактагы эки адам чектелип жатканын жазган. Ошондой эле ал маалыматына түрмөнүн кызматкерлери менен камактагылардын ортосундагы массалык мушташ делген видеону тиркеп койгон. Ал эми ведомстводон түзөтүү мекемесиндеги мушташ тууралуу маалымат түшпөгөнүн билдиришти. Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы видеону иликтеп чыгып, Кыргызстанда мындай абак жок деген бүтүмгө келди деп айтылат билдирүүдө. Ошондой эле жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматы чагымчыл маалыматтарды тараткан жарандар жоопкерчилик тартыла турганын эскертет. Баракелди сайты. Жарандар патрульдук милицияга ишениш керек, дейт Жээнбеков. Президент Сооронбай Жээнбеков жол коопсуздугун камсыздаган ички иштер органдарынын бөлүмдөрүн реформалоо боюнча экспорттук жумушчу топтун жетекчиси Тамирлан Ибраимов менен жолугушту. Анда Жээнбеков Бишкек шаарынын эки районунда сыноо менен патрульдук милиция иштей баштаганын реформанын жыйынтыгы деп белгиледи. Пилоттук долбоордун алкагында жаңы бөлүмдүн кызматкерлерин, анын ичинде катардагы жарандардын арасынан тандоо тажрыйбасы жакшы жолго коюлуп калды. Коомчулук конкурстун ачык айкын өтүп жатыштан эч кандай күмөн санабашы керек. Жарандар патрульдук милиционерлерге ишенип, зарыл учурда алардан коргоо издеши керек, деди Жээнбеков. Патрульдук милиция долбоору жыл аягына чейин шаардын бардык бөлүгүн камтыйт. Учурда курсанттар Ички иштер министрлигинин академиясында окуп жатышат. Мындан сырткары бош кызмат орундарына сынак өтүп жатат. Бишкек шаарынын жеке курамы толукталгандан кийин патрульдук милиция долбоорун Ош шаарында, андан соң бүт өлкөдө ишке ашыруу пландалууда. 1-ноябрдан тарта патрульдук милиция кызматы ишке кирди. Биринчи баскычта аталган кызматка 600 киши сынак аркылуу тандалып алынды. Алар эми 56 машине менен коомсуздук тартипти жөнгө салып, жол кыймылынын коопсуздугуна дагы көзөмөл жүргүзөт. Жаңы кызмат шаардык милициянын жол кыймыл коопсуздугун камсыз кылуу башкармалыгы менен кайгуул кызматын бириктирүү аркылуу негизделди. Финпол сокулуктан химиялык зат чыгарган көмүскө цехти тапты. Чүй облусуна караштуу Сокулук районундагы Новопавловка айылынан мыйзамсыз негизде химиялык заттарды чыгарган цех аныкталды. Билдирмеге караганда экологиялык жана техникалык коопсуздук инспекциясынын жардамы менен Киров көчөсүндө чычкандар менен келемиштерди жок кылуучу бромоцит флюид жана B58 каражаттарын чыгарган үй табылган. Аталган үйдүн короосунан канистрлер алынды. Алардын ичинде дары же ууга окшогон суюктук болгон. Короонун айланасында химиялык заттын жети чыгып турду, деп айтылат маалыматта.
Финпол, егер кимдир бирөө химиялык заттарды мыйзамсыз негизде өндүрүп жатканын байкап калса, 1955-түз номерине кабарлап коюуну суранат. Спутник КЖ сайты. Биздеги коррупция менен болгон күрөш Алмаматов куйругун түйдү. Ири өлчөмдөгү пара менен кармалып соттолгон транспорт каражаттарын жана айдоочулар курамын каттоо боюнча Бишкек шаардык бөлүмүнүн мурдагы жетекчиси Насирбек Алмаматов куйругун түйдү. Аны эч ким таппай жатат. Белгилей кетсек, ушул жылдын март айында транспорт каражаттарын жана айдоочулар курамын каттоо боюнча Бишкек шаардык бөлүмүнүн мурдагы жетекчиси Насирбек Алмаматов пара алып жаткан жеринен кармалган. Октябрь райондук соту аны 12 жарым жылга эркинен ажыратуу чечимин чыгарган. Ал эми бул иште Бишкек шаардык соту карап жатканда айыптоочу болгон прокурор негедир ага айыппул салууну суранып чыккан. Ошентип Бишкек шаардык соту менен прокурордун жардамы аркылуу Алмаматов 3,300,000 сом айыппул төлөө чечими менен сот залынан бошотулган. Бирок 30-октябрда бул ишти караган жогорку сот Бишкек шаардык сотунун чечимин бузуп, райондук соттун чечимин күчүндө калтырган. Алмаматовду кайрадан камакка алуу үчүн аны үйүнө барган милиция кызматкерлери коёндун сүрөтүн гана табышкан. Бишкек шаарынын Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн маалымат кызматкери Айбарчан Батырбекова Назар Ньюс агенттигине милиция кызматкерлери Алмаматовду издеп жатышканын билдирди. Анын маалыматына караганда, Алмаматов азырынча кармала элек. Булак Назар Ньюс КЖ сайты. Бишкек шаарындагы Көкчар жаан конушунда жалгыз бой энеге үй курулуп жатат. Муфтияттын басмасөз кызматынын маалыматы боюнча каражатты кайрымдуулук кылган жигиттер топтоп беришти. Жалпы чыгым 10,000 доллар деп пландалган. Курулуш иштеринин милдетин конуштагы мечиттин жаамааты алып, бир айдын ичинде ачкычты тапшыра турган болушту. Ордо калаанын казысы Садриддин Ажы Мажитовдун демилгесин колдогон мечитибиздин жалпы жаамааты айрыкча атын атагысы келбеген мекендештерибиз менен чогуу курулуш ишин баштадык. Мындай кайрымдуулук иштер башка мечиттерде да болушун каалайм, деди уюштуруучу Али Маматкулов. Баракелди сайтына.